Бишкек шаарынын түндүк батыш тарабында тагырагы Курманжан датка жана айланма жолдун кесилишкен аймагында жүрүп жаткан бул курулуш Кыргызстанда эле эмес, бүткүл Борбор Азия чөлкөмүндөгү ири индустриялык парк болуп калат. Тез аранын ичинде бүткөрүлө турган жеңил конструкция менен курулуп жаткан бул борбор Кыргызстандын текстиль тармагын өргө тарта турган ири борбор болчудай. Россиядан сэндвич панелдерди заказ кылганбыз. Эмне үчүн дегенде жылуулугу боюнча дагы прочность жана өңү өчүп калбай, бизге 50 жылга чейин өңү өчпөйт деп беришти заводдор. Ошол Россиядан бери өзүбүз алып келдирип, өзүбүз ушул биринчи цехти азыр тапшырдык, ээсине салдык. Калгандары дагы ушундай Россиядан келет. Ушул тапта 100 чукул жумушчу, 30 ашык техника тынбай иштеп, бир ай аралыгында бул жерге салынчу фабриканын негизи толук түктөлүп бүтөт. Индустриалдык парк деп аталган борбордун алгачкы объектиси бүткөрүлгөнүн бүгүн көрүп жатасыздар. Бул 2 кабаттан турган бул объекти 2000 чарчы метрди түзөт. Ошондо ичине 600'дөн ашык тигүүчү бата тургандай болуп ыңгайланыш түзүлүптүр. Эң башкысы дал ушул бүткөрүлгөн тигүү фабрикасын биздин эле ата мекендик ишкер иштетүү үчүн сатып алды. Жакынкы күндөрү бул жерде иш башталган турат. Долборго ылайык өнөр жай паркынын аймагында аянты 90 000 чарчы метр болгон 90 фабрика пландаштырылган. Биринчи этапта аянты 16 000 чарчы метр болгон 16 фабрика 2021 жылдын август айына чейин пайдаланууга берилет. Инвестициялардын көлөмү 3 миллион АКШ долларынан ашат. Инвесторлор ата мекендик өндүрүүчүлөр. Курулушта бардык зарыл шарттар жана ойлонулган инфраструктура бар. Бул жерде бүтүндөй бир катар кызмат көрсөтүүлөр бириктирилген индустриалдык парк өндүрүштүн чыгымдарын кескин кыскартат жана убакытты кыйла үнөмдөйт. Ал эми парктын мүмкүнчүлүктөрү көптөгөн буйрутмаларды табууга, ири компаниялар менен келишим түзүүгө, продукциянын сапатын жогорулатууга, ошону менен кыргыз брендин даңгазалоого мүмкүнчүлүк берет. Могу территорияда промышленный зонабыз деп айтылат. Берге 90 фабрика курулат. 90 фабрика курулат. Мына бул жерде 11 гектар жерде экспо центр деген биз. Ушул жерде 8 блок курулат. Андан кийин берге мечет, академия легкой промышленности мындай бөлгөнбүз. Андан кийинки бөлүгүбүз 4-чү бөлүгүбүз конная спортивная школа деп 4-кө бөлгөнбүз. Ушул тапта жеңил өнөр-жай товарларын өндүрүүчүлөрдүн алдында дүйнөлүк рынокторго чыгуу жана өз продукцияларын илгерилетүү үчүн күч аракеттерин бириктирүү зарылдыгы турат. Кыргыз компанияларынын көйгөйлөрүнүн бири чачырандылык, жөнгө салуучу бир күчтүн жоктугунан жаңы рынокторда сооданы багындыруу мүмкүндүгү жетишсиз болуп келет. Айрыкча биздин ишкерлерге, жеңил өнөр-жай ишкерлерине өтө бир чоң күч кубат берет. Сыймый калып келет. Себеби бул жерде бир гана өндүрүш эмес. Бул чоң бир система курулуп жатат. Биздин өндүрүүчүлөргө эң чоң крупный заказдарды алганга мүмкүнчүлүк алабыз. Текстиль өнөр жайынан сырткары борбордун карамагында заманбап ат майданын куруу пландалууда. Мындан сырткары ат оюндарын үйрөтүүчү мектеп жана тикмечилерди даярдай турган чоң окуу жай дагы жайгашат. Курулуштун биринчи этабы буйурса 8 айдын жыйынтыгы менен бүтүп калат деп болжолдонууда. Ошондо жылдын аягында бул жерде дал ушундай болгон тигүү фабрикаларынан 26, ошондой эле 4 бөлүктөн турган экспо борбор жана бажы көзөмөлү жана логистикалык борбор курулуп өткөн. Ал эми 70 гектарды ээлеген бул индустриалдык парктын толук курулушу 2022 жылдын аягына пландаштырылууда. Айжан Омолдошова, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24.